Алыстан жакындан көрүп аткан биздин мекендештерге, сиздер Машина KG каналын көрүп жатасыздар. Биз Жалал Абад шаарындагы Келечек автоунаа базарындабыз. Бүгүн 9-июль 2020-жыл, апта күнгө бейшемби күн. Аябай ысып турат, 35 градустан да жогору. Азыркы видеолорубуз ушундай, мына көрүп тургандай эле ар түрдүү автоунаалардан турат маркадагы. Ошондой эле тарта кетебиз аралаш түрдө. Видеолорубузга класс басып, комментарий калтырганды унутпаңыздар. Анда могу Тойота Королладан баштай берели. Россия транзит номеринде, 2004-жылы чыгарылган, объему 1,6, коробка механика, баасы 320 000 сом. Ээсинин байланыш номери 502 14 02 90. Мынандай тартып атканда уже көңүл буруп коюңуздар, ээси жанында жок, машина кулптанып турат. Ошондо айнек аркылуу болсо дагы салон тартып бергенге аракет жасайм. Honda Jazz, өзүнүн оригинал литодисктеринде, 2008-жылы чыгарылган, объему 1,4. Ээсинин байланыш номери 750 75 05 27 72. Коробка механика. Моундай торпедасында кичине өзгөрүүлөр бар экен. Өзүнүн машинанын түсүнө жараша атайын сырдаса керек деп ойлоймун. Климат контроль да, мынау монохромный электронный дисплейде, мультируль жана комплектация бунуку жакшы эле экен. Төрт айна тең электро көтөргүчтө. Капталында да мындай коопсуздук жазыгы бар. Airbag. Жакшы. Поликтери дагы өзүнүкү экен мындай. Баасы 400 канча? 430. 430 000 сом. Ошо кагазында деле жазылуу. Пробеги канча болуп калды эми? Пробеги 250. 250 000 километр. Кабы бар. Volkswagen Passat B5 седан, 1997-жылы чыгарылган, объему 1,6, баасы 135 000 сом, коробка механика. Ээсинин байланыш номери 551 79 19 89. Ооба, Машина KG каналы. Качан чыгат? Бүгүн эле, кудай буюрса, аракет кылабыз тезирээк чыгарган эле. Аки салону, пробеги дагы 393 950 километр көрсөтүп атат одометринде. Hyundai Santa Fe, 2005-жылы чыгарылган, объему 2,4, рестайлинг деп жазыптыр. Santa Fe биринчи кузовдогу. Телефон номерлери ээсинин жана баасы 350 000 сом деп жазылып турат. Окей. Боло турган баасы 315 000 сом деп дагы жазып коюптур. Дагы кошумча маалыматтарда мына паузага басып, шашылбай окуп алсаңыздар дагы болот. Kia Walls деп жазылып турат эми окулушунда. 2001-жылы чыгарылган, объему 2, коробка автомат. Ээсинин байланыш номери менен баасы да жазылып турат, 210 000 сом. Мындай башкача машина экен. А бул минивэн экен. Мына үчүнчү катары дагы бар экен, көрсөңүздөр. Аты Волспу ошондо? Joyce. А, Джойс, а Джойс, Kia Joyce. Ага. Тартабыз, кудай буюрса. Мынакей. Подогрев сидений да бар экен, эки режимде, коробка автомат. Могу машинаны суранып калды эле. Opel Zafira. Түсү өзгөчөлөнүп турат, сары түстө. Жылы 2003. 2003 жылы чыгарылган, объему 2, дизель экен, а? Дизель, турбо. Телефон номериңер 550 88 канча? 0092. 0092. Бул дагы жети орундуу, кээ биркилери ошо беш орундуу болуп калат. Отургучтары заводскойбу, кожабы? Жакшы, кожа экен. Сиденьелер да бар. Подогрев сидений да бар экен. Солярканы жүзүнө 5 литр сарптайт экен, 100 километрине. Баасы канча болуп атат эми? 170 миң сом. Кеми бар, а? Аха. Мына комплектация элеганс. Mitsubishi Lancer универсал, 2003 жылы чыгарылган, объему 2, коробка механика. Ээсинин байланыш номери 772 47 95 33. Жаман көп экен. Электро көтөргүчтө, төрт айна тең. Айдоочу жактыкы авто. Авто дегени болсо, мына бассаңыз, өзү автомат түрдө басып, кичине турсаңыз, ылдыйга түшөт, кичине өйдө басып турсаңыз, өйдөгө көтөрүлөт дегендей. Мынанда подлокотник бар экен, кондиционер бар. Баасы канча? 250 кеми. 250 миң, кеми бар дейт. Honda Stream, 2001 жылы чыгарылган, объему 1.7. Вот телефон номерлери. Баасы 270 миң сом деп атат. Бирок мынау механика экен да, механика өзү кымбат жүрөт. ВАЗ 2107, Россия номеринде, темир номеринде. 2011 жылы чыгарылган, объему 1.6, баасы 130 миң сом. Кеми бар дейт. Так. Учеттон чыгартырып бересиңерби? Алып калса? Чыгартып беребиз деп атат. Аны толук маалыматты ушул ээсинен өзүнө телефон чалып билип алыңыздар. Нива, 2000 жылы чыгарылган, ээсинин байланыш номерлери ручка менен жакшы көрүнбөй атса, озеки бирөөсүн айтып коеюн: 770 37 25 13. Баасы 130 миң сом деп атат. Аха. 130 миң айтылыш баасы. Жана ушунун жанында Mercedes Benz E класс, 210 кузов, седан, комплектация элеганс, 1996 жылы чыгарылган, объему 2.3. Ээсинин байланыш номери 558 83 83 98. Баасы канча болуп атат? Акыркы номер, телефон номери 93 экен. Баасы 250 миң сом, коробка автомат, пробеги 412 миң километр көрсөтүп атат. Opel Vectra, 2000 жылы чыгарылган, объему 1.8. Телефон номерин озеки эле айта кетем ээсинин. Азыр кузов лифтбек, хэтчбек эмес, лифтбек болуп кетет мындайлар. Коробка механика. Салонун кыскача көрсөтөлү. Баасы канча болуп атат? 130 кеми бар. 130 миң, кеми бар. Комплектация элеганс. Телефон номери? 72 менен. 772. 17 07 99. 17 07 99. 130 кеми бар там. 130 миң, кеми бар. Hyundai Getz, 2003 жылы чыгарылган, объем 1.4пү? Ээсинин байланыш номери. Коробка механикабы? Механика дейт. 240 миңби? 240 000 кеми бар дейт ээси. Мынакей салону. Жана ушул Гетстин жанында дагы бир Гетс, түсүнөн айырмаланып турат, ачык жашыл түстө. 2003 жылы чыгарылган, объему 1,4, баасы 250 000 сом. Телефон номери ээсинин.